Аллах Куранда: «Удууни астажиб лакум», сурансаңар, менден сурангыла, тиленсеңер, менден тиленгиле, сөзсүз түрдө жооп берем, мен кабыл кылам деди. Анас ибн Малик пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан риваят кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Иза саалтумуллаха аль-жанна фасалул фирдаус». Эгерде жаннатты сурай турган болсоңор Аллах Тааладан, анда фирдаусту сурагыла, фирдаусту сурагыла. أي فإن جنة الفردوس, албетте, фирдаус жаннаты ал жаннаттын ортосу. Ва жанна, бейиштердин эң жогоркусу, андан жогору бейиш болбойт. Аршур рахман, фирдаус бейишинин үстү Алланын аршы болду, бүттү. Фирдауста ким турат? Фирдауста Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам. Кудайдан намаздан кийин сурансаңар, фирдаусту сурангыла. Ошон үчүн Анас ибн Малик риwаят кылат пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Иза саала ар-ражулу джанната thalatha маррат», эгерде бир киши Аллах Тааладан жаннатты үч жолу суранса, إذا سأل الرجل الله الجنة ثلاث مرات, эгерде бир киши Аллахтан жаннатты үч эле жолу сураса, Аллахым, бейишиңе киргиз, Аллахым, жаннатыңа киргиз деп үч эле жолу сураса дейт, قالت الجنة, бейиш айтат: «Аллахумма адхилхул жанна», я Раб, ушу суранып атканды бейишиңе киргиз деп жаннат жооп берет. Бейиш да ага ашык, бейиш да ага куштар болуп сагынып турат. Намаз окуп бүткөндөн кийин кээ биркилер астынан бир нерсе сайып аткансып, тура качып жөнөп калышат. Сурана турган жер ушул жер. Намаздан кийин баардык нерсени суран. Эмнеге үч жолу дейт? Анткени аддуа мухул ибада, дуба кылуу бул ибадаттын данеги, эң ширин жери. Дуанын бир шарты бар, илхах деген. Илхах — өжөрлөнүү, кайра кайра сураныш керек. Аллах Тааладан ден соолук сурасаң: «Аллахым, ден соолугумду чың кыл, Аллахым, менин ден соолугумду оңдо, Аллахым, менин ден соолугумду бекем кыл» деп кайра кайра суран, бир эле жолу суранып койбой. Аллах бендесинин жалдыраганын жакшы көрөт. Жалынып жалдырап суранган бендесинин тилегин батыраак орундатат. وإذا استعاذ الرجل من الله، أي وإذا استعاذ الرجل الله من النار, эгерде бир киши «Аллахым, тозогуңдан сакта» деп үч эле жолу сураса, тозок айтат: «Аллахумма ажирху, ай Аллахумма аизху минан нар», Аллахым, ушул бендеңди тозоктон менден сактап кой дейт. Сурана турган жерде карагыла, намаздан кийин ар ким өзүнчө: «Аллахым, бейишиңден орун бер, Аллахым, бейишиңден орун бер, Аллахым, бейишиңден орун бер, Аллахым, тозогуңдан сакта, Аллахым, тозогуңдан сакта, Аллахым, тозогуңдан сакта». Ар намазда үчтөн. Бир хадис бар, бирок даиф хадис: багымдат намазынан кийин жети жолу, шам намазынан кийин жети жолу. Ким жаннатты жети жолу сураса, ошол күнү кечке чейин көз жумуп өтүп кетсе, ал бейиштик. Ким багымдаттан кийин же шамдан кийин жети жолу «Кудайым, Аллахым, мени тозогуңдан сакта» деп жети эле жолу сураса чын жүрөктөн, ошол күнү өтүп кетсе, тозоктон сакталат, ал бейиштик деп атат. Окуган намазыбыздын жыйынтыгы бизге бейиш болуш керек. Ошон үчүн окуп атабыз. Биз Кудайдан коркуп, бейиштен үмүт кылгандыгыбыз үчүн. Тозоктон сактангандыгы үчүн окуп атабыз. Ошондуктан эринбей, зерикпей ар кимиң өзүң үчүн намаздан кийин «Аллахым, бейишиңден орун бер үч жолу, тозогуңдан сакта» деп суранганды унутпагыла. Аллахым баарыбызды бейиштик кылып, тозогунан өзү сактасын. Амин. اللهم إنك عفو كريم، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله.